Эфирде Дагыстан радиосы. Әлі ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, емгеретукші журналист Анварбек Култай. Соңғы хабарларды береміз. Выставка Иилову өткөрүлүдү. Дагыстан экспосунун генералдык директору Магомед Сарухлановтун айтуу боюнча, Махачкала каласында промышленниклердин, эмеплеушилердин экинчи республикалык Иилову 29 марттан алып 30 март күндөрүнө дейин өткөрүлүп туру. Ишчен Дагыстан выставка ашылуун өткөрүү предприятиелердин эм организациялардын региондор ара эм тыскы байланыштар ара байланыштарын өстүрмөгө өзүнүн себебин береди экен. Инвестициялык алерди көтөрөдү. Россиялык эм чет элдер инвесторлорун республика экономикасына тартпага жолдор ашады. Конкурент амалын продукцияды товарлар жаймага эбинде береди. Onun айтуу боюнча, быйыл выставкада Россиянын 15 региондарынан onun ичинде ортаклашуу этип турадылар. Москвадан, Санкт-Петербургдан, Краснодар крайынан, Ростов областынан, Сырт-Кавказ федералдык округунун баары да субъектлеринен, солай ок Азербайджан, эм Иран жерлеринин болдурушулары да бар. Иилуунун программасынын рамкасында Махачкала администрация касындагы кишкей эм орта эплеушилерди хош көрүү боюнча советинин ийини бардырылган. Дагыстан Республикасынын промышленный предприятиелери үчүн инженерлик эм ишчи кесипчилердин кадрларын азырлоо темасына багышланган республикалык илмий-практикалык конференциясы өткөрүлмөгө каралады экен. Выставка Иилуунун барысында кадастровый эм геодезический аракетти геодезиялык алатларды пайдалуу жосукта куллануу, солой ок реклама эм оперативдик типография тармагында кишкей эм орта бизнести куллануу маселелери ортага салынып каралып туру. Магомед Сарухлановтун айтуу боюнча шарады ашууга официалдык толу түслү этилинген каталог чыккан. Эм онда выставканын ортакчылары, эм онун партнерлери акында толу көптө материаллар да жерлештирилгендер. Бирлик Россия партиясынын ийини. Республиканын халк ийинин председатели Хызри Шыксайдов Бирлик Россия партиядан 6 кере табыс берүүдө өткөрүү үчүн кандидаттар көрсөтүү боюнча Дагыстан комитетинин ийинин өткөргөн. Ийиндин барысында 34 кандидатуралардын кимдер экени ортага салынып каралган. Тагы да 14 адам алды кере табыс берүү үчүн киргизилген. Хизри Шыксайдов спискларды түзүүдө билип катнаштык сайластыруу керек. Ар бир кандидаттан аңлатуу үчүн жүрүтпөгө керек деген. Сосу дэрежеде пайдалы аракети болсун үчүн ар бирисинин жашоо сулугу да болмага керек. Бирлик Россия бузатка үкөм мени береди экен. Айтып озайык, Хизри Шыксайдов регионалдык уюмдаушу комитет председатели, Бирлик Россия партиясынын Дагыстан бөлүгүнүн секретари. Бирлик Россия партиясы атынан 7-ші шакыртылган Госдумасы кандидаттарды көрсөтүү али де бардырылып турады. Китаптер ималыгы өткөрүлөдү. Балалар эм яз өспүрлөр китабынын ималыгы өткөрүлөдү. Онун ачылуу Махачкала каласындагы Куршуктар театрында болуп өткөн. Юмаман байланышы болуп китаптер дүйнөсүнө билим эм адиллик деп аталган китап выставкасы да уюмданган болгон. Эм ар күн сайын балаларга эм алардын ата-аналарына да карамага амаллар ашылып турады деп айтып озбага сүйөмүз. Юмалык ишинде республиканын баардык калаларында эм райондорундагы библиотекаларында ар күн сайын утренниктер,
literatura, müzikalık, kompozisyaları, respublika yazışıları, em şairlerine yoluğuslar, viktorinalar, konkurslar, em özgürlüğü türlü şaralar ötkörülüp durular. Makaşkala'dağı Nuradin Yusupov atındağı respublikalık balalar bibliotekasında kitap okuşları üçün iki zalında köprügün kızıklı şaraları ötkörülediler. Bu filmlerde korsetu, ekologiyalık oyunların yürütü, viktorinalar hem onlardan başkalay köplügün türlü zatlarda. Dağıstan Respublikası'nın bası Ramazan Abdulatipov Betlev Etetağın tahtasına Siriya'dağı teröristler yağında soğuz bardır atağın yerli yaşavuşlarının suretlerin ilmege özünün şakrığını da etip ketken. Ondaylarda Savlay Respublika Yamagatı kimler ekinin bilmege kereklerdi. Bizim oyumuzga göre sosu bekkek en paydalı zat dep esimizge keledi. Ava elleri kalay bolayak eken. Ali sonun akında da aytıp ozbağa şiir edik. Kündüz avadın gelılığı 6-7 gradusqa yetedi. Tün ortasında olsa 5-6 gradus olmağa karaladı. Asılında yağmur, en keşke taman, az yağmurda yağmağa olayak. Dımkınlık 83%'ten alıp 92%'e deyin yetip baradı. Yelde bugün sırt kumbatardan espege amallı, en sekundada onun küşürlüğü 8-7 metreden alıp 9-3 metreye deyin yetpege gerek. Kün közünün tuğuğu bugün 5 saat 37 dakikada bolgan, onğu bolsa 18 saat 12 dakikada bolmağa karaladı eken. Tenizde sudun yılılığı bugün 8 gradus. Biz sonğu xabarlardı berdik.